Келечегибизге дагы аталарыбыздын, ата арбактардын ичиндеги ата арбактардын алдындагы милдетибизди аткарганга да зор мүмкүнчүлүк бар да. Анан ошого ушул жакшы кесиптерди жаштарга үйрөтүп, жанагы сиздер айтып аткан миграция, ички болобу, тышкы миграцияны токтотуп, биз түбөлүктүүлүк кесипти өркүндөткөнгө зор мүмкүнчүлүк бар да. Рахмат. Биз колдо бар алтындын баркы жок дегенди гана тек түшүнбөй атабыз. Мен буюрса, могу Кыргызстандын ошо ат башы өрөөнүнөн фармацевтикалык экспорттук товар өндүрө турган мүмкүнчүлүктү көрүп атам. Экологиялык таза чычырканак деле айталы, дары чөптөр канча жатат. Биз буюрса, касуу ишиң жакшы жүрүп кетсечи, мен ушул жергиликтүү тургундардын оозуна ас салып бере албайм, бирок биз жакшы майрамдык маанай түзүп бергенге, бир төкмө акындарды, акындар келип өр окуп, элди ойготуу, элдин сезимин, мекенчилдик сезимибизди ойготушубуз керек да. Могу жаратмандык касиетибизди ойготсок, жамааттык аң сезимди ойготсок, бул сенин жеке чарбаң жалпы элге жарыгын тийгизе турган өрнөктү баштапсың. Ишиңе ийгилик каалайм. Бүгүн азыр жаңылыктын сели болуп турганда кыска болгону жакшы сөзүбүздүнчү.